Сокулуктан 15 соток жер участок сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Участок Сокулукта жайгашкан. Сиздер ал жака баруу үчүн час пиктен, тагыраак айтканда, Фрунзе көчөсү жана Гагарин көчөгө кесилишинен Гагарин менен Түндүктү карай бир аз жүрөсүздөр. Бул жерде, туугандар, Флорида деген жазууну көрөсүздөр. Ошондон солго бурулганда участок жайгашкан же болбосо мындан кийинки көчөлөр менен мындайынан кирсеңиздер деле болот. Мынакей, туугандар, бул участогубуздун көчө тарабы. Дарек Сокулук, Восточный көчөсү, 30А даректе жайгашкан. Сиздер жана көргөзгөндөй эле бул жагынан час пиктен түз түшүп келип, Флорида деген жазуунун жанынан мындайынан кирип келсеңиздер болот. Мына участоктун жанында Флорида деген зона отдыха жайгашкан. Ушунун мына өйдө тарабында эле участогубуз. Анан дагы экинчи жолу бул жерден чыксаңыздар, Московский көчө менен түз центральный жолго чыгат экенсиздер. Анан бул жолду айланып мындайынан чыксаңыздар, 1-Май көчө менен центральный жолго чыксаңыздар болот. Үч тарап менен центральный жолго чыксаңыздар болот. Участогунун аянты 15 соток экен бул жерде, туугандар. Түндүк чек ара мынакей ылдый жактагы пескоблакты көрдүңүздөрбү? Ошол жактан батыш чек арасы тиги кошунанын могу ортодогу сеткага чейин. Анан түштүк чек арасы мынакей бул жактагы могу бетондон болгон заборго чейин болуп калат, туугандар. Мынакей жолдор асфальт экен, электр энергиясы бар, суу бар, туугандар. Каптал жагында момундай эме дагы бар экен, көл. Жери кенен. Так, андан ары дагы эмне маалыматы? 15 соток болгон жер, документи кызыл китеби ээсинин колунда, өзүнүн атында экен. Аны кызыл китепти келгенде карап көрөсүздөр. Жана дагы эмне маалымат? Мынакей түштүк чек ара могу бетонго чейин болуп калат, туугандар. Баасы болсо бул участоктун 60 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0708 85 51 64, 0708 85 51 64. Лайктан басыңыздар, ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.